Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу көрүүчүлөр, амансыздарбы, биздин каналдын жалпы жылкы сүйүүчүлөрү! Алайда жүрөбүз, туугандар. Алайдын таза нукур аттары чыгат. Бүгүнкү чыгарылышта жалгыз ат чыгат, туугандар. Кызыл Коргон айылындабыз, Алайдын Кызыл Коргон айылы. Жөндүү чыккан көк аттан баштайлы, туугандар. Микекеде өзү негизи жалпысынан бир үч атты көрсөтөбүз. Мындан кийинки чыгарылышта дагы, туугандар, аттардын арзандарын дагы көрсөңүздөр болот. Анда көк аттын маалыматын айтып баштайлы, туугандар. Бул ат кандай экенин Микеке өзү айтып берсин. Микеке, ассалому алейкум. Ассаламу алейкум. Кең учурашалы, а? Тынчсызбы, ака? Рахмат. Ден соолук жакшыбы? Кудайга шүгүр, ака. Чыгарылышта кандай ат чыгат, ошону айтыңчы, ака. Көк мончок чыгат. Көк мончок. Алайда чабылган атпы, ака, бул кандай? Чабылган ат. Үйүндө жүрдү, чабылган ат. 2 жылдан бери өзүбүздүн айылда. Ушул Кызыл Коргондо эле жүрдү? Коргондо эле, укамда жүрдү эле. 2 жыл үйүрдө жүрдү. Улакка чаап атышты. Улакка чабып атышты. Үйүрдөн келгенде кармап алды. Быйыл үйүрдү катырыптыр да быйыл бул ат, а? Үйүрдө жүрдү мынага. 2 жылдан бери үйүрдө. Кыштап кармайбыз да, кичине чабат. Укамда жүрдү. Көк мончок эми бул таза кыргыз жылкысы да, а? Таза кыргыз жылкысы. Таза кыргыз жылкысы. Жашы канча, ака, жашы? Жашы 4 асы. 4 асы. 4 асы. 7 жашка толду. 7 жаш болуп калат, 4 асы. Бул кандай улактарды көрүп койду, ака? Үйүрдөн башка кандай өнөрлөрү бар? Улак, үйүрдөн башка улак ишке деле болсо керек эми. Ишке биз иштетпейбиз да. Бул жерде иштебейт аттар, а? Эми мындай караганда жанагындай аркага иштете турган ат экен да, ака, а? Аркага жакшы. Аркага, домкратка. Домкратка өтө эле күчтүү. Негизи ат күчтүүбү? Ат улакка өтө эле күчтүү. Өтө эле күчтүү. Чабылып жүрөт. Чабылып жүрөт. Немелери барбы жанагындай? Баарына жуук. Мында сорун порундору таштагандар барбы? Орунга билбейм мен, укаларым чабып жүрдү, мен немесин көрбөйм. Бирок атты көрө эле жүрөт экенсиз да. Бул палбаны келишсе таштайт да. Палбаны келишсе таштайт да. Палбаны келиш керек да. Палбанга ат дагы келиш керек да, ака. Ат жакшы, ошо атка палбан келиш керек да. Атка палбан. Караңыздар. Ушу бою бир 55тен жогорураак экен, аз маз. Ошондой эле. Плюс минус. 55 плюс да. 55 плюс. Дени тазабы, ака? Туяктары, Колу таза. буту колу таза. Накта, туугандар, айылда Жок. дыйкандын аты экен. Мындай бастырып атасызбы, азырча сууту келе элек, ошону айтыңчы. Сууту деле келе элек. Үйдөн кармалып келип, бир жумадан бери турат да үйдө. Бир жумадан бери эле турат үйдө. Бир жумадан бери. Бүгүн эле, азыр сен келип калганга миндим. Буну кандай, чабабызбы, чаппайбызбы, ака? Боло берет. Кичине мына нары бери көрсөтүп, а? Боло берет. Кана, бир көрүңчү, ака. Аттын жеңилдигин сынайлы. Мына, достор, негизинен азыркы иштеп аракет кылган аттар таза ушундай кыргыз жылкылары болгонун, ого, өзүңүздөр улактардан көрүп турасыздар. Тарбиясы кандай келген, ака? Тарбиясы мага ушундай болуп келген. Тарбиялуу келген. Тарбиялуу келген. Атта жаман кылыктары жокпу? Жок, вообще кылык жок. Мына кайда? Балдар карабайт. Мен карабайм деп, балдарым эле карап коет. Балдарыңыз да карап коет. Ооба. Жеген ичкенине жооппу көк кашык немеге? Көк мончокко? Комбайн. Комбайнбы? Комбайн. Жеши. Жеши жакшы. Үйүрдө кулун тиштебейби? Жок. Үйүрү дагы өтө жакшы. Үйүрү да жакшы, а? Гарантия, кудай кааласа. Үйүрү, улагына жооп. Баасын да өтө жөндө коет экенсиз, ака, а? Баасы деле жөндө эле, кудай кааласа. Өзүнө жараша эле. Мындай арзан, Чоң ат эмес. жакшы ат издегендер. Жакшы ат, кимге насип кылса жакшы ат. Кимге насип кылса жакшы. Ооба. Насип кылсын эми, ким болсо деле күйбөйт да будан. Күйбөйт, а? Күйбөйт. Рахматын айтат. Мына, достор. Туяктары таза. Туяктары таза. Кечээ такалап койдум бирок. А, жаңы такасы така. бар. Мына, достор, палбан туяк деп коет, а? Колдорун кара. Төрт туягы тоже. Төрт туягы таптаза. Азыктары өтө күчтүү. Меке ака, баасын канча коюп коесуз? Баасын эми Жеңилдештирип айтыңыз. эле айтам. 190 000 сомго. Сомго 190. Сураса болот, ака, дагы, а? Жол жобосун. Мына, достор, жол жобосун алдыдагы номерлерге чалып сурайсыздар. Номериңизди оозеки айтып коюң, ака, дагы бир жолу. 0552 0552 11 11 31 08. 31 08. Оңго солго бир буруңчу. Бияка. Мына, туугандар, дыйкандын аты. Ия! Кооздору жумшак. А, түзүк, түзүк. Ойнок, жакшы. Эми суутун келтириш керек, а? Келтириш керек да. Суутун келтириш керек. Бир жумадан бери турат кыймылдабай. Үйүрдөн келди. Аха. Болду, ака. Соодаңызды берсин анда. Айтканым келсин. Кудай рахмат. Базарыңызды берсин, ака. Болду. Бастырып коюң.